Анда монда үндік бар екен, 3000 сом екен. Бұлар 1,5 сомдан. Монда 1,5 сомдан. Мына 3000 сом. По 200 сом ба. Мына монда 200 сомдан, монда инкубаторлар бар. Мына 200 сомдан. Broilerni, broilerni. 200 сомдан. Koşans. Мынау Брама, мынау ары. Брама. Қызылыч. Да, қызыл Кучинский. Мынау Кучинский деген мол екен. Бұл Брама. алардың аты Брама, анан Кучинский. Арпинтон деп коюлат. Арпинтон, мол арқы. Мынау Арпинтон екен мол. Жок, анысы эмес, мынау чар. Мынау чар Арпинтон му, Мынау чар Арпинтон. Мынау Брамалардың мындай. Ар кандай түрлөрү, пародалар бар екен. Қанша сомнан болады атышылар? 3000 сомдан, 3000. 3000'den? Дөжөлөр қанша болады? 3000'den, Мына телефон номерін айтып қойсаң анда. Брама алушылар көбейіп жатады. Мына мондай. Мына Арпинтон деген мондай болады екен. Қараны не деп қойса, қарасы не? Браманың қарасының аты не? Мондай Брамалар бар екен. Реклама кылып коебузчу. Гел, айтпойчу. Как это? Все названия. Ты же уже снимал Байкал. Ну, снимаю каждую неделю. Зачем каждую неделю снимать? Чтоб тебе помогать. Да? Это Кох. Волга Брама. Можете телефон Здесь номер Кох и еще сказать. Байкал. И несколько арпинтонов осталось. А сколько это? 5 часов. 5 часов надо. Это уже сейчас не останется. Саша звонили, он едет. Я не знаю, сколько. В тот раз они все забрали у меня, подростки. Даже побольше были. Браман дөжөлөрү 5 сомдон. Монда түрлөрү бар экен. Вот белый, здесь один. Дакан горостор бар экен. Улар баалар канча болот дакандар? 1,5 сомдон, Атасы берді. Кайсы? Мынау атасы экен, Мына 1,5 сомдон дакан горостор бар. Эми телефон номерин айтып койсоңор. Дакан горостор. 39 18 58. Мына дакан горосторго ушул телефонго чалсаңар болот экен. Мына мондай. Мына атасы бул экен. Мына атасы. Брама 2000 Брама деген. Дакан горостор канча деп атасың эми булар? Декан корозу, аркы, бир эле декан короз бар. Ошо 3000 деп атабыз. 3000, мына азы. Аты эмне дедиң? Заты түрк, Мына. Мондай. 3000 сом. 1800 сомдон булар. Некисте 1800'тен, 2 кило. 2 кило. Эми ушуларды эсип оптом алам деп жигиттер чыгып калса канча бага берет элең? 1600 сомдон берем ар. Мына. Мондай. Мына дакан горостор. Могу жөжө да сеники? Бул да дакандын жөжөсү? Аркынын жөжөсү да. Турус койчу акчы берем. Мына. Бул канча экен? 250. 250 сом бересиң, муну. 250 да онда жөжөсүн берет экен. Мына түрк деген атасы экен. Телефон номерин айтып койсоң, телефон номерин. 706 27 33 66. Мына ушул жигитке чалсаңар болот. 500 сомдон мына монда горостор бар. Байке, кайсы телевизордон келдиңиз? Элек жаңылыктары дегенден. 500 сомдон горостор.
Bağlarını ayt koysun bağlar. 500'dön, 450'den, Murat 300'den, koyondor 200'den, moğoros, Kralevski qoros bolsa bu 700 so'm, 700 so'm. ördekler 350 so'mdan, manatlar 250 so'mdan. Mi telefon numarını ayt koyun. Qo'y. Çalışat endi. 500 Bugün tartma. Foto ayt koy. Ayt ördü. 0770 34 85 04. Atım almaz. Mana. Çal Almaska çalsaňar bolat. Diqanmız biz. Mana dikan fermerlerken. Bugün tartmaz belki. Toğuk fermerlerken. Toğuklar varken. Koyonlardan beri varken bular. Mana koyonlar var. Baş bornu yani bu atası